Ата, сен жакшы адамсызго? Мага машина алып бериңчи. Ата, мага үй алып бериңчи. Эй, машина алчы. Үй жакшы, дей. Машина жакшы. Үй жакшы. Э, машина жакшы. Үй жакшы. Машина жакшы. Үй жакшы. Үй. Машина. Үй. Машина. Катын. Катын жакшы. Катындар өз барбы? Э, сенде бар, сенде бар. Менде жок. Алтта катын алдыңызго? Ишин болсун сен. Төш алдыга бас. Каяка? Төшөс проблемаларды. Саламатсыздарбы? МКОМ курулуш компаниясы. Кош келипсиздер. Балам, бизде бир проблема бар үй бүлөдө. Кандай проблема? Же үй алышыбыз керек, же машина алышыбыз керек. А, сиз биздин компанияга туп туура келген турбайсызбы? Бизде деген кимде ким үй алган болсо, билет ойноп атабыз. Бул билетти автоуна. А эгер акчаңыздар жетпесе 3 жылга пайызсыз деле карызга бере беребиз. Ага деле билет ойносоңуздар болот. 22 декабрда кечки саат 4 ойнотулат. Үй дагы, машиналуу да болуп каласыздар. Чуу. Ошого кошупчу бала мына катын кошпосуңар бугай. Эмаком холдинг курулуш компаниясы. Батир сатып алып, белектерге ээ болуңуз. Башпайге автоуна.